Сыргакты ээчитип алып, Алмамбет айыза кармап топпуз айын, калың журт үчүн дагды жетсе кучайын, казып койгон ору болсо көрөйүн, кайнатып койсо көрөйүн, камдалуу кол болсо көрөйүн деп, Карагул менен барып алып чатакташып туруп, Карагулду сайып, Карагул сууга калып, тору айгыры эр токумунан Карагулдан айрылып, жайдак качып кутулуп, чок табылгы жайлаган, чоң каратын байлаган Калдайдын уулу кайранга, Кан Коңурбай батырга көк күбөнү жамынып, жолборстой чамынган Эрендин өзүнө, Мүшкүлдүн кара көзүнө, тартылуу чатырга 18 000 адамды ажыдаардай лоп тартып жиберчү Коңурбай батырга барып, тору айгыр ойготкон экен дейт. Ошол тору айгырдын түрүн көрүп, көт жагындагы канын көрүп, агызган экен канды, алган экен малды, бууа түтүп күбүмө, жеткен экен түбүмө деп, Коңурбай калың кара колун жыйнап алып, асман ачык, жер бүлкөө болуп, айзанын башы кагыша кетип, адамдын башы чабаша кетип, колду жыйнап алып, бери карай чыгып, Коңурбай ошол жерден жекеге чыгып: «Атаң көрөй, кайран Коңурбай башымда, малды кантип берейин? Кутурган окшойт го, курут буркуп алам, жетип артынан бургулдуңдашып көрөйүн. Бу батыр башым барында малымды кантип берейин? Бу кутурган экен кыргыз, кубалап жетип артынан буркулжуңдашып көрөйүн. Кыйрына кыргын салып, кыздарын талап алып, байлап Манас дөйөсүн, жокун келсе жайнатан муштап, мээсин чыгарайын кыргыздын капкайдагы кээсин», — деп, Коңурбай куйругу саяң, жалың ас, кулан көрсө куткарбас, куландай кулак жапырган, куюндай жерди сапырган, өзүн көргөн Алгара деген чоң тулпар атын минип алып, Коңурбайдын жекеге чыгып келип, Алмамбет менен беттешип турган жери. Сууда калган Карагул качып келген тору айгырдан кабар баштайт. Ошондо тору айгыр чалган экен, тору айгыр эр кабардын өзүнө барган экен. Тору айгыр каспандын кара туусунда, капчык койдун узунда, өзүң көргөн коң төрө, кылымды билген зор төрө, Коңурбай чоң төрө, кебез белбөө кеңөтүк, кетилдин каны Коңурбай келбесиген төрөгө барган экен. Тору айгыр балакет ортосун мезгилде балакеттин айгырга салган экен. Тору айгыр кулай бетин көргөзбө, өзүң көргөн Коңурбай жон айласын билген мамындай, айзакерден өзү шер, аябаган эр ошол, өзүң көргөн эр калча, көк күбүнү жамынып, көк жолборсой чамынып, көк ала боло салынып, жоо жагына камынып жаткан экен. Коңурбай дүнүйөлүк кызыкка баткан экен мамындай. Өз алтындагы сарайы бар, ал сарайда дарайы бар, өзүң көргөн капкада карап турсаң, бир эки сокчулору сандан көп, кабар түшсөң андан көп, айт дегенде кишиге буйрук менен жабылган, адамдын мурду кулагын, келген жандын түн жүрөгү бая түшүп кетсин деп, тумар кылып тагынган жердиктерден жетимиш. Ошол кезде бир эки сакчылары сандан бар, анын ар жакта сарай бар, сарайында белгилүү ар кызыктар далай бар. Ал сарайдын ичинде эр Коңурбай батырдын жолборс 15 төлдөптүр, жолоо адам келбептир. Бул кызыгын караңар: алты жерден лоп тарткан, ал эшиктин ар жагы 60тай бүктөлүп жаткан экен. Караңар, курбай бетин көргөзбө, каттап адам барбаптыр, катылган түрү калбаптыр, бир азабын салбаптыр, алтындыгын чатырга жаткан экен. Коңурбай жолоп барбаптыр. Өзүң көргөн коң төрө, кылган иши оң төрө, кыялы тентек зары күч, өзү кылымды билген зор төрө, о көбөрдөн топ жумуштундай ал экенин. Коңурбай арамдын көркөмүн гана көргүнү ушундай. Ошондо жаткан экен Коңурбай абаңдын гана жөнү мындай, акылга дыйкан зор күч, өзүң ааламды билген доңузай, кебез белбеген өтүк, өзү кечилдин каны Коңурбай алтындаган чатырга. Жаткан экен кобурбай, сынган буту тартылбай, жумган көзүң ачылбай, кутурду коросоң, коңуругу басылбай, зың зың этип кенебей, 18 000 адамды бучкагына теңебей, эрдик менен кесирди, эгем талам арамга берген экен ченебей, көбөрдөн топчу муштумдай, көркүн көрсөң ушундай, кабарынан жан чыгып турган экен Коңурбай. 6000 кытай саңгардай, күрмө кийген күчтүүлөр, тастаган тазалар, жолоп бирөө барбаптыр, жолуккан аман калбаптыр, зоруна чыдабай, амалы кетип шаш жөкөн, эчен манжу ичпелер, тушушуна жолобой, туура жакка каччу экен. Өзүн көргөн Коңтөрө жаткан экен ушинтип, түн ортосу мезгилде барган экен Торойгур. Айтайын десе тили жок, аябага мүшкүлдү кылган экен Торойгур. Кара жерди чапчылап жырган экен Торойгур, дүпүлдөтө чатырды урган экен Торойгур. Коңтөрөнү ойготуп, бир тамаша кылууну кылган экен Торойгур. Үстүнөн арткан жүгүм жүк барбы, айтайын десе тил барбы, башын чайкап акырып, оң кулагын жапырып, кара жердин кыртышын Коңтөрөнүн чатырга койгулап сапырып турган экен Торайгыр. Кара жерди тепкилеп жырган экен Торойгур, казандай чамды каңтарып, күпүлдөтө чатырды урган экен Торайгыр. Жышан кылып турганда жам эмес бу Коңурбай, коңуругу басылып, сынган буту тартылып, умаштай көзүң ачылып, мына ошондо береки чукуранып, тойгонуп, ойгусунан ойгонуп, кабарынан кан чыгып, каарынан жан чыгып, кебе кабагы бийик зор өгүз ал экенин Коңурбай. Атаңдын көрү дүнүйө Коңтөрөнү көргөндө, кыялы тентек Коңтөрө, кылымдардан чоң төрө, кылган иши оң төрө, ааламды касын кармап турган зор төрө. Атаңдын көрү дүнүйө мына ошондо Коңурбай абаңдай амандай, айлакерден доңуздай, чукуруну ойгонуп, оңдогуна толгонуп, көк күбени жамынып, көк ала боло салынып, көк арстандай чамынып, чыга калып чатырдан Торайгырга көз салса, улутуна Торайгыр капталынан буякы, ыйык жалдан тиякы, чак челекей чаң болгон, куйругунан буякы, көчүк жагын кыргызсаң, журулган караган болгон. Бушумдукту көргөндө ал экөнүн Коңурбай өртө көзү жайнады, зыгырдан жене кайнады, каалгадай кышкы тиш кайранга чагын этет, бөлө бөлө чайнады. Кудай бетин көргөзбө, агызган экен канымды, алган экен малымды, атаңдын көрү дүнүйө бургулган экен бежинди, бүктөгөн экен белимди, өлтүргөн экен эримди, казган экен орумду, чечкен экен тонумду, ала тонун кыргызы кылган экен сонумду. Кызы талак бурутай, бурут деген журутай, сурабысы тойбогон, сугалагын койбогон. Атаңдын көрү дүнүйө маңдайымдан чалганго, балакетти салганго, кароолдогу кара кул камындырбай, ошону жолдон кармап алганго, ажалга кулу тутулуп, Торайгыр качып кутулуп, бөксө менен келген го, анан качып келген го деп. Ошондо Коңтөрө атаңдын көрү дүнүйө кендемеде мынара, мынарасын сураба, мынарасын сурасаң, кан белгиси мындай: 9000 кулач бийиги, үстүндөгү коңгуроо, коңгуроосун урганда 9 күндүк жерине ашпай шашпай угулган. Ырас экен тийими, чынарга мунар кагылап, коңгуроо бекем кагылап, коңгуруун укканда кызыл жакал борончу, кытайлардан ороңгу ада келди жабырлап, жок айдалып камынап. Кудай бетин көргөзбө, жор куйрук жоон алып, кайчы кулак каман алып, алышканды койбогон, бир доңуздун этине бир жегенде тойбогон ада келди жабырлап, таксы жок айдалап камынап. Түмөндөгөн кол келди, кол келгенде мол келди. Атаңды көрү дүнүйө ошол кезде Коңурбай жыйнап колун токтоду, калтылдаган кара жер кулап кетпей, кокустан ой тобо калыңынан токтоду. Асман жараган болуп, айгалаган чоо болду. Кудай бетин көргөзбө, акыл айран болду. Ошол кезде Коңтөрө кылган иши оң төрө, жана кабар кылганда бөксөсүнөн бери көз, ортосунан орок кыр буза келди жол менен, манжуганын кез кара, калмакканын кылама, кажылдаган апырдым. Калк экенин сураба. Темир аркан торчону, тегиз канжар колчону, айдакердин ыктусу дагы келди бакырып, жок айдалап чакырып, белиндеги мыктусу. Кумурсканы көр, куртту көр, курчалык кытай журтту көр, камышты көр, селди көр, селдей калмак элди көр. Асман ачык, жер бүркө, жерден бир тал көрүнбөй, топурак учуп, тоз кайнап, элден бир тал көрүнбөй, айданын башы каңышып, адамдын башы чабышып, жок айдалап бакырып, жердин үстү сапырып, албан түрлүү мадаңша, мадаңшаңдан эл келди. Ошол эли келгенде жер силкилдеп тербелди. Кудай бетин көргөзбө, чалаяр чаркы жетпеген чама келбис эл белди. Казаттын жайың ушундай, каптап душман калганда, алакандай кыргыздын артын берсин бир кудай. Мүшкүлдүн жайың ушундай, казып койгон ор болуп, белдин журту козголду. Кудай бетин салбасын, асман ачык, жер бүркө, ошол кезде сурасаң, көз жетпеген кол болду. Айданын учу кагышып, адамдын башы чабышып, асман жарган дуу болуп, жер айланган чобулуп, мадаңшаңы келгенде, бака көрсө басып жеп, жылан көрсө жылма жеп, кийик көрсө кийип жеп, теке көрсө терип жеп, кулан көрсө курчап жеп. Кудай бетин көргөзбө, мына ошондо береке, топурак учуп, тоз кайнап, толуп аткан эл келди. Мына ошондо Коңтөрө чиймек болду сызыкты, кылмак болду кызыкты, ырматпак болду жараана. Алакандай кыргыздын айласы кандай болчу? Салмак болду баланы, кылмак болду ордукту, көргөзмөк болду чоңдукту. Мына ошондо куурбай адам пенде чыдайбы бул өңдөнгөн кордукка? Кудай бетин салбасын, мына ошондо Куңурбай чоңотуп чойкоюп, корозой мойну коюп, көз айнеги балкылдап, көкөрмүндүү шуру таш төбөсүндө жаркылдап, төмөнгүсү телпилдеп жаткан ордой кыргы чач, жаның чыккан манжунун айдалыда селпилдеп, абаңдын жайы мындай, көбөрдөн топчу муштумдай, көркүн көрсөң ушундай. Ошол кезде береке ардактап баккан карачы карачынын бар экен капталында каначы. 18 000 ааламды орой жүнү кармаса, ал экенин Коңурбай ажыдардай от тартып, жутуп эр адаты. Казаттын жайы мындай, атаңдын көрүү дүнүйө, жол айласын билген доңуздай, өзүң көргөн Коңтөрө, Коңтөрөнүн караты, каратынын канаты. Караттын жайын сурасаң, куйгу саяң жалыңаз, кулан көрсө куткарбас, кууган жогу болгон баш, туяктын түбү көк таш. Кудай бетин көргөзбө, тотудай куйрук чубаган, 90 күндүк чөл болсо, суу ичпестен чыдаган, кырт этип чөп чайнабай, өзүң көргөн зор карат, акара тусан канаты, күн чыгыш менен күн батыш, капырыңдын караты, баса жүргөн адаты, Коңурбайдын канаты, элге кылган санаты. Мына ошондо береки арбактап баккан зор карат, ээлендирип кунтуп, 6 жыл маймана менен карматып, мандуулардын баарысын тоголотуп, булкутуп, чымыняндан чочуду, чымачын баштап тогузган, алып келип зор карат, зор караты бир эки алтын эрин токуду. Ошол кезде бир эки от бостонду кийгизип, эр калчага мингизсе, астындагы чоң карат, ал караты мингенде элендирип жулкунтуп, эрин калчаган этет, эр өлгөндөй булкунтуп, калайманды баштады, калың кытай бакбурчун кырылып кете таштады, каарынан кан чыгып, кабарынан жан чыкты. Кудай бетин көргөзбө, мына ошондо Коңурбай айбаттуу шери билинди. Алтын манжун минишибе, күрмей кийген күчтүүлөр өлдүм деп жөнөлө, катындарча бүгүшүп, ошондо жерге жүгүндү. Атаңдын көрүү, Коңурбай көрдү бардыкту, кылмак болду зордукту, ырбатмак болду жараанын артын берсин бир кудай, салмак болду кыргызга абаган балам, элендирип булкунтуп, эр өлгөндөй булкунтуп. Мына ошондо Коңурбай абаң жайама мындай, атаңдын көрүүдү, мына ошондо береке калың кытай манжу журт, күрмө кийген күчтүң кел, тасаянган тазаң кел, айзага салым мыктың кел, жон айласын билген мыктың кел, кара мылтык каршы этсе, качып берчү жаманның, көрүнбегин көзүмө, жолобогун өзүмө. Чогул мылтык чорч этсе, чочуп качып узарың, жутырызын бузарың. Эми кеткин жайыңа, айда келдин ныктыңчы. Буруп салды жылкымды, бузган экен уйкумду, агызган экен канымды, күйгүзгөн экен жанымды, бүктөгөн экен белимди, бүлдүргөн экен элимди. Атаңдын күрүдү күрдөлүү башым барында, күлүктү кантип берейин, күчөгөн экен бубур. Муну менен бир күрпүлдөшүп көрөйүн, кайран башым барында, малымды кантип берейин, кутурган экен кугур кыз. Кубанап кетип артынан букулжуңдашып көрөйүн. Атаңдын күрүдүнүгө текенегинин каккыла, бир эсебин тапкыла, Ала Тоонун кыргызын төбөсүнөн баскыла, төрт түлүгүн чачкыла, кыйрына кыргын салгыла, кыздарын таалап ойдогулуп алгыла, текенегинин каккыла, бир эсебин тапкыла, жаккан отун өчүрүп, жалпы барын көчүрүп, өртөткөндөй кылгыла. Атаңдын күрүдүнүгө өкүмсүгөн канкорун айдап жүрүп кыргыла, байлап алып дөөсүн. Атаңдын көрүдүнүгө тийип алып мээсин, бир чыгарып келели, капкайрагы кээсин. Жакын келсең, момундай жанатам уштап мээсин. Атаңдын көрүдүнүгө өртөчкөндөй кылалы, бары жогун кыралы, бирөөнү айдап Алтайга, бирөөнү айдап Кангайга, бирөөнү айдап Эренге, бирөөнү түшүрели тереңге, бирөөнү айдап Темирге, бирөөнү айдап ийели барса келбес жерине, өзөндүсүн буралы, өртөчкөндөй кылалы, кыйрына кыргын салалы, кызык кылып сулуусун ойдого талап алалы, текенегинин кагалы, бир эсебин табалы. Ара тоо оңой жер эмес, бурут оңой эл эмес, сурап ичсе тойбогон, сугалагын койбогон, караңгыдан айдаса ачай куу сүрөн, кабылан өңдү жойлогон, кабыраманлашканы бар, айткан кебеби бар, өзүнөн качып кутулган Алмамбет Көкжал деген бар. А жерде береки ичинде кеги бар, аябаган кеби бар, эрендердин бары бар. Кудай бетин көргөзбөп, эми жүргүн каканчы, колуң менен сөгүлгүн, каңгаң болуп эсебиң билек илек бөлүнгүн, кокусунан жемисе, козголуп кол кемисе, атасыраак кыла карап тургун көбүмдө, ал караң оозун бурамын, айлап жүрүп бараңда тукум курут кырамын, түгүңдү койбой кыламын деп, ошондо береки канжардыгың ушу деп буйрук кылып Коңурбай муну ошондо береки баргыча эсе беледү. Кудай бетин көргөзбө, тирүү муну көрөбү, ай асман жараган дуу болуп, асман ачык, жер бүркө, жерден бир тал көрүнбөй, алакандай кыргызга аңтарылып душмандар эмин аламан коюп жөнөдүң. Керней шыннай тартылып керекен мылтык атылып, кудай бетин көргөзбө, айзанын башы кагышып, адамдын башы чабышып, жээк тартып кылкылдап, жер солкулдап былкылдап, ошол кезде кол журдун артын берсин бир кудай, о жаңжалдын кожоюн момундай колдун барын каптатып, о жекеге чыктай Коңурбай, абаңдын жайы мындай, алдындагың алгара, элендирип булкунтуп, эң өлгөн каратта эр өлгөндөй булкунтуп, учкан куш менен жарышып, күңгүрөдү жер калча, иттин оозу менен алышып, кудай бетин көргөзбө, айта байта дегенче, ачып көздү жумгунча, кара бакалап кирип келди Коңтөрө, касмандын кара тоосун жакалап, жаңы кирип келгенде сууда калган кара кул, адам жаман жери жаралуу, жаман болгон мына бу кара кул жайын карап тур, жылан айлак, жылан баш. Кара кулду көргөндө кайран жандан түңүлүп, өлдүмбү деп кайрагач, 8 күн сууда калыптыр, баягы жердин баарысын таш кесек басып алыптыр. Базардагы токтой кулбаса түшүп жорголоп, балтырданганын шорголоп, биттеген аттай талтактап, кулду кудай алыптыр. Куулугу жаралуу, куулуунун баарысы таш кесек басып калыптыр. Аязданып кан чыгып, кул эсинен таныптыр, бөксө менен келиптир, асый туйлаш, тай туйлаш, муну менен чоюп, адам айбандык кылып турайгыр, айтпай койду бекен деп. Тилсиз калып турайгыр, ким эле болду бекен деп, өзүн көргөн карагул канга кабар берүүгө орто жолго калганда кезиккен экен Коңурбай. Коңурбайды көргөндө каар салып бакырды каталдын уулу Карагул. Коң төрөлөп чакырды: «Атыңдын оозуң бура тур, алда төрөм, тура тур. Атаңдын көр ирие, сайышчы болсоң шеранда, салмакташсаң эранда, атыңдын оозун бура тур, берерим канча, тура тур. Бай сырга керек экен, ааламды буйгулган баладан чыккан шер экен. Атагым Манас дебесе, Манас эрден сыргагым, айза салым мер экен. Жекен белге курчанат, жети милек жоо келсе, эр жарылган доо келсе, сыргак жеке кирип кол салат. Шимирсе канга түк тойбойт, чапса жанды түк койбойт. Себил тону 84, серпал гана кызыл өрт. Мен Карагул болгону адамдан мындай көрбөдүм. Ал өңдөнгөн балакет, туурасы жоон бою бас, тулку бою кара таш, билеги жоон таш жүрөк, бил мүчөнү бадырек. Сыргакка барсаң өлөсүң, барына барсаң өлбөссүң. Жайың байкуш эле канчам эми көрөсүң. Таңга жайык болду шан, айтканым ошол, билип ал, арстан. Таңга жайык болду шан. Жанакы тикендин гана уулу чоң дөдүр кайчы кулакка манал бирниги темир китен алып алышкан, койбогон бир жегенде, чочконун бир өтүнө тойбогон. Ошо темир аркан торчондон 60 шайкер жолдошалуу. Жаңгыз барсаң өлөсүң, көргүлүктү көрөсүң. Көк жалгалчам ойлочой, өзөндөн күйгөн өрт жаман, өздөн чыккан жоо жаман, жапырайган тоо жаман, жакындан чыккан жоо жаман, кызыл айген бет жаман. Атаңдын көрү дүнүйө, кылтадан чыккан ит жаман, жанакың албам жоо жаман, сырдаш жаман, кыр жаман, сыр билишкен ит жаман. Айланайын Коңуробай, атыңдын оозун бура тур, таңга жайык болжошал. Кызыл шайдар, атаңдын көрү дүнүйө, ат коюнчу жөгүлүк. Жанакы жазбай атка мергенден кожо жашты жолдошан. Анан барсаң келесиң, аман журтун көрөсүң, жаңгыз барсаң өлөсүң, жапаны жаман көрөсүң. Айтканым ушул, билип ал, арстан калса тилимди ал», — деп ошондой дегенде, үгүн калчанын ушул сөздү укканда сууда калып Карагул оңбой калган экен деп, адамдыктын түрүндө болбой калган экен деп, сууда калып чочко минди болгон экен деп, байлатмалуу сөз бузук жинди болгон экен деп, айта берсе кылжырап, сүйлөй берсе былжырап, бүкнейин белимди, бүлүндүрөт элимди, чечтирет тонумду, элге салат сонумду. Бир кишиден миң киши жолдоштугу чын жакшы, андан көрө кылычтап башын алайын, кызыл талак булгулду тындым кылып салайын деп, ошондо Оң төрө, кыянат тентек чоң төрө, кылган иши оң төрө, уңгусу болот чугурч, колундагы айбалта, козгоп колго калганы, Кулдубек качырып салганы. Мына ошондо Карагул Коңурбайдын чын ачуусу билинди. Коң төрөнү көргөндө чымындай жандан түңүлдү. Баш алуу кутай эл мына, башты кессең мен мына, жарын төгүп кан мына, кетире ал мына. Курбалдаш элек батыр ай, кеп белгисин сен сына. Калың казбаң орумду, кайнатпагын шорумду, чечпегүлдү тонумду, күйгүзбегин жанымды, танага төкпө каныңды. Эми бассам оң боюн, былкылдап кеп кылсам эгерден деп, ошондо бүгүлүп Коң төрөнүн алдына ошондо келин болду жүгүнүп, кеттим деп жандан түңүлсө, атаңдын дүнүйө бир кызыкка батышкан, бир жолу ойноп жатышкан, тең түшөткөн ит эле. Мунун кашайта көзүм ойгондо каймыразга жетейин, азырынча булгулду аман таштап кетейин деп, ошондо Коңурбай ошол кезде бир эки күңгүрөнүп күүленди. Катыны кара баскандай, кургуну жакын качкандай, кутурган калча сүйленди, абрынан жан чыгып. Жүргөнүнөн чаң чыгып, кобуртунан жан чыгып, аны өлкөнүн Коңурбай алтын тизгин майнана. Атаң аттын жайын сураба, алгыран оозун жайганда бугдай мойнун бурады, бурулуп оккон кара суу бура тартпай бериден, бута бою жеринен бурдан экен зор карат, бурулбастан турады. Аракы өзгө чыккан соң кайран калса турабы? Атаңдын көр дүнүйө толгон эле жылкысы, 9000 эле жылкычы. Жылкычыны карасаң, жолу мүйү кыйраптыр. Кудай бетин көргөзбө, жолдо калып кээ бирөө чымын жанын кыйнаптыр, чымачында ыйлаптыр, тизелери бүгүлүп, чын эле женден түңүлүп. Ала чыгып карасаң, аңтарылып жыгылып, кээ бирөөнүн баш башы аңгекке барып тыгынып, жорбогу болуптур, жонуна жору конуптур. Муну көрүп Коңурбай булутту булуп зыргытып, сакалдын борун кулап, муну ошентип ыргытып, өртө көзү жайнады, кан ичмес карамады.